Ассалам алейкум, туугандар! Бүгүн сиздер үчүн мен жашаган айылдан арзан үй, жакшы жери менен, 10 сотик жери менен, тетиги сарайлары менен, момундай огороду менен. Огородунда бадран бар, картошка бар, капуста бар, болгарский бар. Мына, болгарский, көрүп атасыздарбы, бар жок өсөт. Мынакей, помидор бар жок өсөт, картошка, малина, алма. Мынакей, ушундай менин айылымда кичинекей банясы менен жакшы, тыпыйган, таза кемпир жашап жүрөт азыркы учурда. Ичинде, үйдүн ичинде суу менен, канализациясы менен, бар жогу бар. Азыр мына бул прихожкасына кирип жатабыз. Бул үйдүн ичиндеги буюмдары 10% эле калат, калгандарыны баарыны алып кетет. Үйгө кире бериште эки жакка кире бериши бар. Могу жерден сырткы жака, тиги баняга, биягы көчө. Бул менин үйүмө өтө жакын жерде жайлашкан, 150 метр жерде жайлашкан. Азыркы учурда мынакей прихожкасы турат. Прихожкасында ар кандай эски түскү дивандары бар, жылуу. Анан өзүнчө терезеси бар. Могу жерде момундай терезеси бар. Да, окно. Окно и окно. Просто окошко. Терезеси бар, окошко деп айтат. Азыркы учурда кемпир терезелерди баарыны жаап Потому что салган. жарко вот отсюда. Я и прикрыла. Азыркы учурда бизде 38 градус ысык болуп атат, аябай ысык. Могуну кухня деп айтабыз. Бул жерде, кухняда могул буюмдар кетет, бир эле ушул шкаф менен раковина калат, калган бүт стол, эмеси кетет. Момундай русская печкасы бар экен кемпирдин. Печкасы паровой отопление экен, трубалары менен. Бул спальня. Да, спальнясында это свет спальня. бар экен. Бүт бар жок кетет, эч нерсе калбайт. Даже могу эмелер, кемпир башка жерге көчүп баратат, ошондуктан эч нерсеси калбайт, эч нерсеси калбайт, достор. Эми бул зал, мынакей зал. Залга кирсек, залда дагы эч нерсе калбайт. Бүт бар жокту чыгарып кетем дейт, мен алып кетем дейт. Терезелери кадимкидей жыгачтан, жыгачтан. Могул жерде дагы бир спальня бар экен. Не пластиковые. Хорошо, могул жерде дагы бир спальный бар экен, достор, тыпыйган. Спальныйде мына шифоньерди калтырам деп айтып атат. Эмне болсо дагы калтырат экен. Могу кроватты под вопросом дейт. Бул кичинекей 70 квадрат үй экен. Өзү 70 квадрат чоң деп айтат, мен чоң деп айтам, кээ биркилер кичинекей деп айтат. Бул эки квартиралык үй. Да, кошунасы бар ал жакта. Суу кете турган жери бар экен. Эми бул мындай кемпирдин үйүдө, кээ бирки биздин Кыргызстанда үйлөрдө да бул нерсе жок. Суу ичинде, слив бар. Кыскасы, мына прихожканы келечекте, менимче, ванна, душевой кабина коюп, могул жерде теплый полду кылып койсо, жылуу келет бияка теплый пол менен. Могуну кире бериш кылып койсо болот, гардероб сардероб кылып. Эми үйдүн ичини тарттым. Үй Шпальный. Үй шпалдан жасалган экен, өтө Это деревянный, жылуу. но только шпаль. И Шпальный. сырты момунтип рубероид менен кагылган, терезелери жыгачтан, достор. Эми кемпирге эмне керек? Кичинекей, тыпыган, жылуу үй болсо эле болду, достор. Эми азыр улицасын тартып, монтип жыгачтан дорожка кылган себеби бар. Бетон жол жок, ошон үчүн жыгачтан кылып койгон. Билесиздер, Россияда жыгач саман, саман деп бизде көп нерсе, бекер нерсени саман деп айтат, достор. Бул мынакей көчө. Ушул көчө менен менин үйүмө барса болот, достор. Мынакей, бул баня. Баня? Я ее только Всё. не топила. Бул но баня, подготовила. достор. Это гараж. Бул гараж Всё, экен нары жакта. гараж я могу вам показать. Да, попозже. Там Сейчас. и свет горит. Хорошо. Свет горит всегда. Достор, мына картошка, мына бадран. Бадыранды чоңоюп кеткенин карасаңыздар. Это дынька. А, это дыня, да? А бул коон экен, достор. Мына коон, бул коон экен. Бадран мына жанында турат. Зеленая. Да, это дыньки, оказывается, да? Это дыня. Мынакей, достор, коон өсөт деп айттым эле го, бизде коон бар. Мына Вторая подъезд. Болгарский перец мынакей. Перецти көрдүңөрбү? Полный перец өсөт, бар жок. Күн ысык. Мына капуста. Яму вам показать? Мына помидор. Яма. Мынакей алма, достор. Так. Ну, Сейчас я засниму, подождите. Тут цыплята Достор, у меня. Могу жерде кичинекей ар кандай курулуштар бар экен. Могу жерде курулуштар бар экен ар кандай. Могу жерде, менимче, бир сегиз букага жараша сарай бар экен. Сегиз, а жок, бул чоң экен. Могу жерде бир, эки, үч, төрт, бир, эки, үч, төрт, сегиз. Биягында эми эски сарай, могуну крышасыны оңдоп койсо, дагы бир мындай эсептегенде бир, эки, үч, төрт, беш, алты, 15 бука кенен эле батат го дейм бияка байласа. Могу жерден дагы бар. Анан бунун артында дагы көчө бар, дарыяга жакын. Бизде Алей деген дарыя бар. Могу жерден артында, тетиги артында Алей, анан биздин көчө келет. Могу жерден көчөгө өтүп кетсе болот. Өтө жакшы. Дарыя бар жерде балык кармайм деген адамдарга жакшы. Момундай ар кандай стройкалары бар экен. Эми бул алган адам өзүгө эме кылат да, достор, керекпи, керек эмеспи, өзү чечет. А так 10 сотик жери менен менин жашаган айылымда, Алтайский крайда ушундай тыпыйган, кичинекей, шифери жакшы жабылган үйдүн толугу менен бар жогу шаң өтпөй турган кылып жабылган. Могу жери түнүкө менен жабылыптыр, арт жагы да түнүкө менен. Могу жери түнүккө жеткен эмес окшойт, рубероид менен эле бекитип коюптур. Ошол, достор, дагы эмне дейт элем сиздерге? Двордо суу бар, бул айылда мектеп бар, бул айылда нулевой класс бар, мектеп 1ден 11-класска чейин. Мен жашайм, могу жерде суу бар, мына центральный суу бар, бизде труба менен келет, достор. Ошол, дагы эмне дейт элем? Баасы 230 000 деп жатат. Мен ойлойм, албетте, бул үй гаражы менен жана банясы менен жана үйдүн ичинин абалын көрдүңүздөр, өтө жакшы, паровой отоплениясы менен. Мындай чоң ак кайын бар экен, достор, алдында. Мынакей, түнүкө менен шаң өтпөй турган кылып кагылган. Албетте, муну краска кылып койсо, сонун, чырайлуу болуп калат. Азыр гараж менен банясын ачып берсе, достор, мынакей, банясы таптаза, акталган, жакшы печкасы бар. Эми жыгачтары эски болгону менен жуунуп таранып Тоже деревянная. эс алса болот. Бул жерде жакшы, жылуу Тоже баня экен. деревянная. Все Да, деревянное. всё. Абсолютно все Жыгачтан деревянное. экен. Да, уголь. Вот. Гаражында Сейчас я включу. Гаражы эски мындай эме деп айта албайм, гараж колунан бар материал менен салынган экен. Чал аксакал салган экен муну. Биякта көмүр сактайт экен энебиз, көмүр түшүрүп, көмүр сактайт экен. А так бир жеңил машина оңой эле батат экен могу жерге. Могу перегородканы алып койсо, достор. Эми айылда эң маанилүү бул гараж. Гараж болуш керек, достор. Гараж жок болсо, кар басып, машинаңыз чыга албай калат. Ошого сөзсүз гараж керек, достор. Эмне болсо дагы, мынакей, свет жанган жок, бирок мындай айтканда, могу жерде көмүр төгүлгөн, бир машина кенен батат, достор, бир машина кенен батат бул жерде. Мынакей, сарай, ой, гараж. Ошол, достор, дагы эмне дейт элем? Көргүлө, 230 миңге алсаңыздар үйдү, менин номеримди билесиздер, чалыңыздар, мага кошуна болуңуздар. Арзан үй, кирип жашаса, сразу кирип жашаса болот, достор, шарттары бар. Достор, эгерде сиздер үй караштырып атсаңыздар, сиздерге арзан үйдү, мына, гараж менен банянын сырты, мен жашаган айылда, мага кошуна болом десеңиздер. Чалыңыздар, саламатта болуңуздар.